Эфирдеги берүүлөрүбүздү күн маек менен улантабыз. Аны мен Каныкей Бозгунов алып барам. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү берүүбүздө мэриянын алдында түзүлгөн Бишкек суу чарба муниципалдык ишканасынын ишмердүүлүгү тууралуу маалымат берели деп атабыз. Ал үчүн биздин студиябызга аталган ишкананын жетекчиси Радик Жумабек уулу келди. Саламатсызбы? Студиябызга кош келдиңиз. Мына сиз жетектеп аткан ишкананын түзүлгөндүгүнө бүгүн туура 1 жыл болуптур. Куттуктайбыз. Анан ушул бул мекемени түзүүнүн зарылдыгы, максаты кандай болгон дегенде ушул тууралуу айтып берсеңиз. Бул мекеменин түзүлүшү Бишкек шаарына өтө керектүү мекемелердин бири деп ойлойм. Анткени буга чейин Бишкек суу чарбасын көзөмөлдө ошону оңдоо түзөө ишкана атайын түзүлгөн эмес. Биздин ишкана түзүлгөндөн баштап биз өзүбүздүн көзөмөлгө, өзүбүздүн карамабызга ирригациялык тармактарды, ошондой эле коллектордон артык тармактарды оңдоо түзөөлөрүн жана өз калыбына келтирүү максатын өзүбүз калдык. Баса белгилеп кетсек, азыр биздин карамабызда 90.2 километр магистралдык эң чоң каналдардын бири бар. Ошондой эле ички чарбалык каналдардын узундугу 4-8 километр. Ошондой эле коллектор дренаждык түйүндөрдү кароо жана оңдоо бизде 80.6 километр. Ошонун ичинде ачык жана жабык дренаждарыбыз бар. Бул 4 районго жайгашкан. Ошондой эле ирригациялык тармактарда, коллектордун тармактарда 4 районун булуңбушуна жайгашкан. Ошону оңдоо түзөөлөрү биздин максатыбыз. Анан бул мекеменин түзүлүшү биздин алдыга койгон дагы 5 жылдык пландар бар. Шаар ичиндеги ички чарбалык каналдарды, ошондой эле сууга системалардын, ошондой эле дренаждык системалардын оңдоо түзөө, өз калыбына келтирүү иштерин биз 5 жылдык планга киргизип, ошону аткарабыз деген максатта отурабыз да, ушинтип иш баштап атабыз. Буга чейин сиздердин азыркы аткарып жаткан милдеттерди кайсы ишканалар аткарып келген же кандай негизде жүргүзүлүп келген? Буга чейин биз өзүбүз атайын кичинекей чарба болуп, Бишкек жашыл чарба мекемесинин ичинде болчубуз. Ушу бир жыл өттү, бир жылдын ичинде биз ушу Бишкек жашыл чарба мекемеси ичинен бөлүнүп, өзүнчө Бишкек суу чарба болуп дайындалып чыктык да. Бул Бишкек суу чарба ирригациялык тармактарды өзүбүзгө көзөмөлгө алып кароо системасы мурун тазалыкта эле, ошондой эле Бишкек жашыл чарбасында ошондой эле бөлүнгөн экен да, бөлүнгөн болчу да. Биз азыр ошону функциялардын баарын алып, милдеттердин баарын алып чогуу мекемеге өзүбүзгө алдык да, кароосун, оңдоосун, түзөөсүн. Бир жыл ичинде кандай иштерди аткарганга жетишсеңиздер, натыйжасы кандай болуп атат сиздердин ишкананын өзүнчө бөлүнүүдөгү? Бир жылдын ичиндеги натыйжа бизде азыркы маалда биз 3 скважинаны бургоолоо иштерин баштадык. Мисалы 2 скважина бүттү. Биздин алдыга койгон 6 пландык иштөө бургоолоо иштеринин 3-өсү бүттү. 2-өсү бүттү, 3-үнчүсү башталып атат. Дагы 3 скважина бургоолоо иштери алда турат. Дагы баса белгилеп кетсек, биз 1 жылдын ичинде ошо өзүбүзгө койгон максатыбызга 18 километрдик ички жана магистралдык каналдарды оңдоо түзөө иштери коюлган. Ошону азыр иштөө убакыт үстүндө жүрүп атабыз, кызуу жүрүп атат азыр иштердин баары. Ошолорду оңдоо түзөө иштерин жүргүзүп, өз убагында эмки жылга пландаштырылган сууларды жетпеген жерлерге жеткирүү максатында оңдоо түзөө иштери да жүрүп атат да. Ошондой эле өзүбүз мекеме болуп чыккандан кийин атайын бизге мэрия тарабынан да атайын техникалар бөлүнүп берилди. Ошо коллектордун түйүндөрдү тазалоо максатында, мисалы жазында, күзүндө жер алдындагы суулар көтөрүлүп көп жерлерде түйшүк жаратат, саздак болуп кетет. Ошол жерлерге мурун биз отдельный кичинекей мекеме болуп тургандыктан бизге анчалык көңүл бурулчу эмес. Азыр биз бөлүнүп чыккандан кийин мэрия тарабынан бизге чоң акча каражаты бөлүнүп, атайын техникаларды алып, өзүбүздүн иштерибизди азыр тыккан жана орунту алып барып атабыз да, жүргүзүп атабыз азыр. Мына быйыл ушул шаар тургундары үчүн бир эле ичүүчү суу эмес, ушу сууга суу маселеси дагы баягы негизги орунда болду десек болот. Анткени аба ырайынын ысыктыгына байланыштуу бул нерсени кандай кылып жөнгө салдыңыздар? Анан кийинки жылдарда мындай маселе жаралбайбы деген суроо. Сиз туура баса белгилеп кеттиңиз, 1.5 ай жайдын сараттан мезгилинде суу тартыш болду, ичүүчү суу тартыш болду, ошондой эле сууга суусу тартыш болду. Сууга суусунун тартыштыгы адистердин айтканына караганда тоодогу мөңгүлөр, карлардын эрибеген себеби болду. Ошого байланыштуу биз азыркы маалда жер алдында сууну сыртка чыгаруу максатында бургоолоо иштерин, скважиналарды көбөйтүп атабыз да. Мисалы ушундай сараттан мезгилинде 1.5 ай, 1 ай суу жок болуп калганда ошол скважиналарды иштетүү максатында. Бул скважиналардын пайдасы кандай
Misalı айтып кетсек, жер алдындагы сууларды биз 65 куб саатында чыгарабыз. Буларды биз түтүкчөлөр менен алып барып беребиз. Бул айтканда даректүү жерде турган сууларды. Эч кандай жоготуусу жок. Ошондой эле жанакындай жашыл майсандарга, бак тарактарга тамчылатып суугаруу жана жамгырлатып суугаруу ыкмалары менен суугаруу иштери жүргүзүлөт да. Канча бурулоо иштерин скважина быйыл долбоордо биздин планда 6 скважинанын бурулоо иштери. Ошонун 2 скважинасы быйылкы пландаштырылган 6 скважина. Ошонун ичинен 2 скважина бүтүп, 3-үнчүсү азыр башталып бурулоо иштери жүргүзүлүп атат. Кыштын күнүндө эле жүргүзө бересиздерби? Бул бурулоо иштери кыштын мезгилинде эле жүргүзүлөт. Анткени бир жердин алдындагы орто эсеп менен айтканда 150-200 метрден бурулоо иштери жүргүзүлөт. Ошонун жердин алдындагы сууну чыгарылат. Бул жердин алдындагы чыккан суу бул техникалык суу, бул суугат максатында эле колдонулат да, жашыл бак тараптарды суугаруу максатында колдонулат. Демек ошол жерден алынган суу бул белгилүү учурда, керек болгон учурда гана колдонулабы же жай менен суугат учурунда колдонула турган нерсеби? Бул кээ бир жерлерде жай бою колдонулуп турган нерсе, анткени арык системалары кээ бир жерге жетпей калган. Мисалы ошондой эле жашыл майсандарды суугаруу максатында бул колдонулат. Анткени бул жамгырлатып суугаруу, тамчылатып суугаруу өтө үнөмдүү колдонулат да. Эң негизги максаты бул саратан мезгилинде бир ай, бир жарым ай суу жок болуп калганда биз ушул жердин алдында сууларды көбүнчө колдоно баштайбыз да. Анткени Бишкек жашыл шаар деп аракет кылып ошо салымыбызды кошуп аткандан кийин биз дагы ошо суугат системасындагы өзгөртүүлөрдү жакшыртууну алдыга коюп максат кылып атабыз да. Бул иштер улантылат деп атпайсызбы? Негизи баягы шаардын баардык эле жеринен бургулоп баягы суу чыгаруу мүмкүн эмес да, э? Сиздер муну сөзсүз түрдө илимий изилдөөлөрдүн негизинде гана жасап жатасыздар да, бул жер алдындагы суунун мүмкүнчүлүктөрү канчалык? Бул жер алдындагы мүмкүнчүлүк боюнча биз атайын адистештер менен, гидрогеологтор менен акылдашып, маектешип, ошолордун чыгарган токтомунун негизинде, ошонун кортундунун негизинде биз алып барабыз. Анткени ар кайсы жердин булуң бурчун касып суу чыгаруу деген бул туура эмес ой. Биякта атайын адистер бизге картанын негизинде, ошондой эле караташтын негизинде, ошондой эле өзүлөрдүн долбоорлорунун негизинде могу жерде мынчалык суу бар, ошонун көлөмү жетиштүү, мынчалык тереңдикте суу чыгат деген максатта алар бизге долбоор берет. Ошол долбоордун негизинде биз иш алып барабыз. Демек азыр ошол сиздерде белгилүү да, кайсы жерлерде бургулоо иштерин жүргүзөбүз? Бизде ал алдын ала пландаштырылат, адистер менен, гидрогеологтор менен эле. Ошондой эле бизде макулдашуу иштери Бишкек жашыл чарба мекемеси менен дагы макулдашуу иштери, ошол эле райондун адистери менен макулдашуу иштери жүрөт. Анткени биз алар менен кайсы жерде кийин пландалган иштери бар, кайсы жерде жашыл майсандар курулат, кайсы жерде парктар, кайсы жерде скверлер курула турган, ошонун алдын ала алып ушул жерге биз пландоо иштерин жүргүзөбүз да. Азыр эми мына суугат мезгили аяктап калды. Азыр сиздер эми кайра кийинки баягы суугат мезгилине чейин кандай иштерди жүргүзөсүздөр? Мисалы кыш менен кандай мүмкүнчүлүктөрүңүз бар? Биз азыркы кеч күзгө чейин суугат иштерин жүргүзөбүз. Анткени биз жана парк скверлерде ным топтоо атайын иштерин, суугартуу иштерин жүргүзөбүз. Мисалы нымды топтоолук, бул ным топтоо суугат иштери болсо, бул кийинки жылга жашыл майсандарга, бактарга жакшы иш болот. Анткени топурактарга нымдуулук сакталат. Ошо нымдуулук менен эмдики жылкы тамырлары ошо бактардын керектүү заттарды жана суун өзүнө алып калат дагы жайга чейин өзүнүн ишмердүүлүгүн, өзүн жакшыртуу жанагы процесстерине керектүү болот да. Биз дагы эмки жылга пландаштырып алып атабыз. Көбүрөөк скважиналарга дагы басым жасап, ошондой эле жанакындай жер үстүндө ага турган арык суулардын дагы оңдоо түзөө иштерин, ирригациялык тармактарда оңдоо түзөө иштерин кылып, ар бирөөнү лотокторду коюп, бетондо иштерин кылып, жоготуулар аз болгондой болот. Негизи сиздердин ишкананы түзүүдө ушул тармакта айрым бир маселелер болгон үчүн түзүлдү болуш керек, ошол нерселерди жөнгө салуу. Негизи бул ушул суугат суу тутумунда азыр кандай көйгөйлөр бар? Бизде көйгөйлөр өтө көп. Мисалы айтып кетсек, биздин ирригациялык тармактарды ошондой эле шаар ичинде курулуп аткан ар кандай чарбалык, ошондой эле үйлөр, ар кандай трубалар салынып калат, түтүкчөлөр турбат, түтүкчөлөр туура эмес диаметринде, ошондой эле курулма иштери курулуп атканда, чоң кабат үйлөр тургузулуп атканда ар кандай норманы сактабай, мисалы бизде өтүп аткан сыйымдуулугу
50 litre sekundasında su ağa turgan bolsa, al jerge kişineke tütükçe salıp koyat, 20 litre sekundasında su ağıp kalat. Biz ошол түйшүктөрдүн баары бизге көйгөй жаратат. Мисалы ошол эле шаардын тургундары өзүнүн жанында турган ирригациялык тармактарды жол салып, машина унаа токтогонго стоянка кылып, ошондой талкоолоо иштери дагы көп кездешет. Ошолордун баарына биз туруштук берип, ирригацияны сактап, өзүнүн угунда суу жүргөнгө аракетти салмыштык ошотабыз да. А жанагы бургулоо иштери, скважиналарды куруу менен былтыркыдай моо жайдагыдай маселе жер албай болуш менен сууга түшүү маселеси чечилет деген сөзбү бул же дагы деле бир эми жылдан жылга аба ырайы ысык болот деп атат, жылдан жылга суу тартыш болот, бул эми мындай белгилүү иш да. Ооба. Бул боюнча адистердин айтымында дагы жылдан жылга суу тартыш болуп турат экен. Биз ошонун максатында арыктагы сууларды үнөмдүү колдонуу максатында да көп иштерди колдонуп атабыз. Мисалы ошол лотоктордо оңдоо түзөө иштери. Анан баса белгилеп кетсек, ошо 1.5 ай бизде суу жок болуп калган мезгил болуп атат. Сууга суу эмес, иче турган суу жок болуп калды. Быйыл ошого биз басым жасап, ошону мындай оңдоо түзөө иштеринде жер алдындагы сууну бургоолоо иштерин көбүрөөк көңүл буруп атабыз. Биз жер алдындагы сууларды, скважиналарды күнү түнү иштеткенде биз алыспыз. Мисалы 1.5 айда суу тартыш болгондо ошондо биз максималдуу түрдө иштетебиз. А арыктагы суулар жетиштүү болгондо биз аларды иштетпей мындай үнөмдүү өзүнүн эрежесинде сактап турабыз. Негизи ушул суу тартыштыгынан улам азыр жалпы өлкө боюнча ушул ирригация системасына өзгөчө көңүл бурулуп атпайбы, каражаттар бөлүнүп атат. Сиздерде кандай борбордо бул тармакка кандай көңүл бурулуп атат? Бизде мэрия тарабынан өтө жакшы каражаттар бөлүнөт, көңүл бурулгандар дагы жакшы бөлүнөт. Бизге атайын техникаларды дагы өз убагында биз алып атабыз. Мисалы ошол оңдоо түзөө иштерине да атайын техникалар керек болот. Ошондой эле бизден суу берүүчү атайын мекеме бар. Ал эми миндик суу чарба башкармалыгы менен биз тыгыз иштейбиз. Ошолорда бизге башка Кыргыз Республикасында суу тартыштыгына болуп атканын баса белгилеп, алар да бизге үнөмдүү сууну жеткирип, өз убагында берип турган аракет кылып, алар менен дагы биз шаардын ичинде эле кармалып турбайбыз, шаардын четиндеги райондор менен дагы иштейбиз. Үнөмдүү сууну колдонуп, шаарга сууну жеткирүү максатында. Жанагы тамчылатып, жамгырлатып суугаруу боюнча азыр сиздерде мындай колуңуздарда болгон мүмкүнчүлүктөр кандай? Шаардын баарын андай техника менен суугаруу мүмкүн эмес да? Ооба, азыркы маалда жамгырлатып суугаруу, тамчылатып суугаруу деген бул биздин келе турган алда койгон максатыбыз. Мисалы айтып кетсек, бул жылга жылга суу тартыш болгондуктан биз буларды үнөмдүү колдонушубуз керек. Биз бул шаардын эле каражатын эле бюджетин карап отурбай, биз мындан тышкары дагы башка эл аралык уюмдарга да кайрылып атабыз. Ошо жер алдындагы сууларды колдонуу, ошол ирригациялык тармактарды оңдоо түзөө иштери боюнча дагы башка уюмдар дагы бизге азыр өздөрүнүн долбоорлорун берип атат, жардам беребиз Бишкекке. Ошо жашыл Бишкек кылып салым кармап калганга салымыбызды кошоюлу деп. Демек ушул технологияга өтүү боюнча азыр аракет көрүп жатырсыздар деп. Ооба, азыркы жаңы технологияны үнөмдүү сууну колдонуу технологиясына биз азыр койгон өзүбүздүн долбоорубузда, программабызда максаттарыбыз бар. Ошол сиз айткан 5 жылдык программаңыздарда дагы кандай нерселер бар? Мында кененирээк айтып берсеңиз болсоңуз. Биз бул 5 жылдык программада өзүбүздүн эми койгон максатыбыз бул жаандын сууларындагы колдонуу максатында, мисалы декадалык суу топтоочу жайларды куруу, суткалык суу топтоочулук жайларды куруу. Мисалы бизде шаардын тургундары көп маселе кылып, мисалы кылып айтып калышат, кышында күзүндө суу жөн эле агып атат, ошону бир жака топтоо жайлар тургузбайсыңарбы, ошонун жайында саратамалын колдонбойсуңарбы деп, алардын дагы биз оюн эске алып, ошондой 5 жылдык долбоордо биздин иштерибиз бар. Бассейн декадного регулирования, бассейн суточного регулирования дегендерди дагы ишке киргизүү боюнча. Ошондой эле бизде дагы атайын тосмолорду тосуу, шлюз регулятор деп коет, ошолорду дагы электрондук түрдө колдонуу максатында азыр иш жүргүзүп атабыз. Айыл чарба мекемеси менен дагы студенттер менен дагы дипломный проект болсо бизге кайрылгыла, биз силерди акча каражаты менен дагы камсыздап, өзүңөрдүн ишиңер болсо биз көрсөтөлүк деп мындай жаңы технологияларды өзүбүздүн колдон келе турган студент балдар да бар, бизге келип атат, мындай кылып жаңы технологияны киргизгейлик, электрондук система кылайлык, алыстан туруп суунун көлөмүн карап тургандай программалар бар, ошолор менен жардам бергилик деп атат. Ошондой максаттарда да иш жүргүзүп атабыз азыр.
Жайында ичүүчү суу тартыш болгон учурда ошо шаардагы унаа жуучу жайларды жапканга дагы туура келди да, анткени ошо ичүүчү сууну колдонгон үчүн аны эми ошо жөнгө салуу үчүн аларга бир техникалык сууну колдонгонго шарт түзүш керек деген бир маалыматтар айтылды эле да. Бул боюнча кандай аракеттерди көрүп жатасыздар? Мүмкүнбү деги эле ошол нерсени жасаганга? Биз тараптан бул жагынан дагы ар кандай эмелерге жардам кылдык өз убагында. Мисалы арыктан агып аткан суулардын баары эле биздики өтө кир деп айткандан алыспыз. Бул мөңгүнүн суулары, таза суу. Биз ушул сууну тоодон алып келген суулардын бул жакшы эң сапаттуу суулар да. Ошолорду эле колдонуп биздин аттардын да алып кетип ошол маалда жанагы автомойкаларды колдонуп атып өзүнчө цистерналарга колдонуп үнөмдүү авто унаан жууганга. Биз андан эч кандай каршылык көрсөткөн жокпуз, анткени түшүнүп аттык элдин акыбын. Биз колдон келген жерден жардам кылып аттык аларга дагы ошо жагдайдан чыгып кетүү максатында. Бизде өзгөчө ошо жайында суу тартыш учурунда ошо ичүүчүн суугат катары, суугат суу катары колдонгондуктан дагы бир баягы ысырап колдонулуп аткандыгы айтылбадыбы? Бул боюнча кандай аракеттер? Өзгөчө биздин ушул Бишкек шаарынын тегерегинде жаңы конуштарда э аларга ирригациянын жоктугунанбы же чындап эле суу жетпегендиктенби ошондой баягы суугат үчүн колдонулуп атышабы? Бул жерден сиз туура айтып кеттиңиз, жайдын саратан маалында дагы кээ бир үйлөрдө ата жекече үйлөрдө дагы мындай машина жууган, өзүнүн короосундагы өсүмдүктөрдү сууарган мисалдар көп кездешти. Бул жер жаңы конуштарда бул жерде кээ бир жерде ирригация тармактары жок. Жаңы конуш курулганда ирригация тармактарын эч ким көңүлгө албай калган өз убагында. Жаңы конуштар курулду, жолдо риск алынды, ирригацияга алынбай калган. Бул жерге ирригация салганда дагы суунун булагы болуш керек. Кайсы жерден суу кайсы жерге берилиш керек. Мисалы сиз айткандай көп жаңы конуштарда суунун булагы жок. Биздин 5 жылдык планда дагы бар, ошо суунун булагын изилдеп кайсы конуштарга кайсы сууну алып барып кайсы жерден жеткиргенге боло турган шарттарды карап атабыз. Мисалы айтып кетсек, жаңы конуштарда үйлөр тургузулду, жолдор салынды, ирригациялык тармакка көңүл бурулбастыктан көп жерлер ирригациялык тармак салганга мүмкүнчүлүк жок болуп калды. Биз ал жерлерге айтып атабыз, жер алдындагы сууларды чыгарып ошол жерден менен суугаруу иштерин жүргүзүш керек деп. Анткени ирригациялык тармак деген бул башталышы бар, аягы да болуш керек. Биздики болсо башталышы бар, аягы жок болуп калган. Ошондой жагдайлар болот да. Биз бирок ал жактарын да колдонушуп ошо скважиналарды тургузуу, куруу максатында ошол эле огороддорун, жер тилкелериндеги жашыл майсандардын, жашыл бактарын суугарууга биз скважиналарды болбой калды, уже чечими жок деген жактарга куруп бергенге биз мүмкүнчүлүк дагы кайра эле ошо бургулоо иштерине бургулоо иштерине туура келет да. Бургулоо иштерине жүргүзгө туура. Андай мүмкүнчүлүк барбы бизде азыр? Бизде мүмкүнчүлүк бар андай. Бизде жаңы конуштарда мүмкүнчүлүк бар. Ылдыйкы зоналарда, жибек жолунун ылдыйкы зоналарда, тилкелерде мисалы жердин алдында жайгашкан суулар 70-100 метрден чыгат. Анткени алда жер алдында суулар өтө өйдө бийик жайгашканыкка байланыштуу. Ал жерден биз мындай кичинекей скважиналарды бургалап ошол жерден суу чыгарып бергенге мүмкүнчүлүк жетет. Демек сиз айткандай ошол биздин жаңы конуштарда дээрлик мындай ирригация системасын куруу мүмкүн эмеспи азыркы учурда? Азыркы мүмкүн мүмкүн курсак болот. Курсак болот. Ошондой эле жана тоодон түшүп аткан сууларды нугун буруп ошо жаңы конуштарга алып барып келсе болот. Ал жерден көп немелерди чечсе болот. Мисалы өйдөнкү зоналардан ар чебечиктерде ошо жерлерде илгерки калган БСР, БДРлер бар, ошолордун баарын оңдоо түзөө иштерин жүргүзүп тоодон түшкөн жаандын сууларын топтоп, тоодон түшкөн мөңгөлөрдүн карлардын суусун топтоп суугат максатында колдонсо боло турган жерлер бар. Мунун баардыгы эле сиз айтып аткан нерселердин баардыгы акча каражатына келип такалат да, бул жагы кандай чечилип атат сиздерде? Бул жагы жакшы чечилет. Бизде акча каражаты жагынан эч кандай тоскоолдук жок. Биздин мекеме тарабынан азырынча айтканда көбүрөөк күч кубат керек бизге, иштешибиз керек. Анткени биз ачылганыбызга 1 жыл да болду. Бул 1 жылдык тажрыйба бизге азыр жакшы тажрыйбаны берип атат. Кудай буюрса 1-2 жылдын ичинде биз өзүбүздүн натыйжабызды көрсөтүп алдыңкы бир мекемелердин бири болуп көрсөтөбүз өзүбүздүн ишмердүү. Кызматкерлердин саны жетиштүүбү? Кызматкерлердин саны жетиштүү, атайын техникалардын саны да жетиштүү. Биз өзүбүздүн жылдык ар бир жылга өзүбүздүн бюджети каралган. Ошол бюджетке атайын техникаларды сатып алуу, оңдоо түзүү бүт эмелердин беренелеринин баары каралган.
Радик мырза, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип бара жатат. Жыйынтыктоочу сөзсүзгө. Мен бар шаардын тургундарына кайрылып келетилем. Ошо ирригациялык тармактарга электрикти чыдабай, ошондой эле пластикалык бутылкаларды чыдабай, бул бизге тоскоолук жаратып атат. Мисалы, жаан жаганда, суу агып атканда, ошол эле арбуздун кабыгы, ошол эле пластикалык трубалар келип сутүктөргө тыгылып калып, бизге суу каптоо мындай мисал болуп калып атат да. Ошонун баарына өзүңөрдүн тери четиндеги арык-тарыктарды оңдоп түзөөгө жардам бериңиздер бизге дагы. Ошондой эле үйдү тургузуп атканда биздин мекемеге келип акылдашып, кандай шартта тургузсак болот ирригацияны, кандай шартта суу түтүкчөсүн койсок болот, үйдүн алдынан суу атат эле, ошол боюнча биз кызматташууга даярбыз. Бизге келип турсаңыз, биз өзүбүздүн кызматыбызды аябайбыз. Жана арыктарды тазалоо, таштандыларды тазалоо да сиздерге түшөт да, э, бардыгы. Ооба, арыктардын ичиндеги чоң негизги каналдарды тазалоо иштери биздин мекеменин мойнуна жүктөлгөн. Ошо боюнча биздин өз тазалоо иштерин өз убагында аткарып, сууну берип турганга биз күнү түнү даярбыз. Рахмат сизге, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен Күн маек программасын жыйынтыктайбыз. Аны мен Каныкей Бозгунова алып бардым. Амандыкта көрүшөлү.